إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Абу Хурайра риwayat кылган Бухари Муслимде келген бир хадис бар. Ал хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айтат: Аятул мунафик салас. Мунафиктин эки жүздүүнүн белгиси үчөө. Биринчисин айтып атат: Ида хаддаса казаб, сүйлөсө жалган айтат. Бул биринчиси. Экинчиси: Ва ида ваада ахлаф. Уада берсе, уадасына турбайт. Үчүнчүсү: Ва ида тумина хан. Ага аманат тапшырылган болсо, ага аманатына кыянат кылат. Мына бул хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн үммөтүн ошо жаман сыпаттардан кайтарып, эскертүү катары айтып жатат. Мына ушул сыпат мунафык эки жүздүүнүн белгиси. Мунафык деген ким? Мунафык деген бул эми ислам термини. Кыргызча жөнөкөй сөз менен айтканда, диндеги эки жүздүү адамды мунафык дейбиз. Мындайча айтканда, мунафык адам мусулмандардын арасында жүрүп, өзүн мусулман экен деп көрсөтүп, ичине кафырлыкты, исламга душмандыгын жашырат. Мунафыктар эки жүздүүлөр көбүнчө ушу ислам күчтүү болгон убакта, мусулмандар күчтүү болгон убакта чыгат да. Анткени мусулмандардан коркот, эгерде ачык душмандыгын көрсөтсө, ал билинип калышат. Ошондуктан алар ичиндеги кафырлыкты жашырып, мусулмандарга өздөрүн мусулман катары көрсөтүшөт. Мына булундай көрүнүш пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям доорунда болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мадинага көчүп барып, ошол жерден ислам мамлекетин курган кезде, анан ушундай мунафыктар, эки жүздүүлөр пайда болгон. Пайгамбарыбызга, сахабаларга келип, өзүлөрүн мусулман катары көрсөтүшүп, анан кафырлыктарын, исламга душмандыктарын жашырып жүрүшкөн. Көптөгөн кыянаттыктар жасашкан, ар кандай ушак айың, мусулмандарга зыян келтире турган нерселерди, жалган жалалар таратышкан. Кыскасы, баягы ичиндеги душмандыктарын, тымызын жасап жүрүшкөн да. Ошондойлорду негизинен шариятта мунафык деп айтат. Бизче айтканда, диндеги эки жүздүүлүк. Анан бул хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат, эки жүздүүнүн үч белгиси бар деп. Бул жерде эми баягы ушул эле белгилери менен эле чектелбейт. Албетте андан башка да белгилери бар. Бирок ушул хадисте келген ушу үч белгини айтып атат да. Же болбосо ушул негизги белгилери болушу ыктымал, же болбосо ушул хадисте эле айтылган үч белги жөнүндө айтып атат. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям башка хадисинде, ушул эле Бухари Муслимде келген хадисте дагы бир кошумча эки белгиси келет. Ал ошол мунафыктын белгисинен эгерде келишим түзсө, келишимди бузушат, гафилеттен, кыянат кылып бузуп салышат. Жана эгерде арыздашып, урушуп, талашып калган болсо, чектен чыгып зулумдук кылышат деген да. Аша чабышат деген. Ида ахада годар ва ида хасама фажар деген. Бул дагы мунафыктардын белгилеринен. Анан бул баягы мен жанатан бери айтып аткан эки жүздүүлүк, бул баягы диндеги чоң эки жүздүүлүк. Нифак деп коебуз. Экиге бөлүнөт. Чоң эки жүздүүлүк жана кичине эки жүздүүлүк. Кээ бир алымдар нифакул иътикади деп коет. Ошо иманга байланыштуу, ишенимге байланыштуу эки жүздүүлүк, же болбосо нифак деп коюшат. Бул баягы чоң дегендичи. Динден чыгарбаган, бирок күнөө болгон кичине эки жүздүүлүктү нифакун амали дейт. Же болбосо нифакул амал. Амал жагына байланыштуу нифак деп коет. Мунун мааниси күнөө болот, кимде ким ошол сыпаттар көтөрүп жүргөн болсо, бирок динден чыкпайт. Ушул хадисте айтылып аткан сыпаттар эгерде кандайдыр бир мусулманда болуп калган болсо, ошол адам күнөөкөр болот. Ошол мунафыктардын сыпатын көтөрүп жүргөндүгү үчүн, бирок баягы динден чыкпайт. Динден качан чыгат? Эгерде ал чоң эки жүздүүлүктү алып, анан ичине кафырлыкты жашырып, исламдын сыртына көрсөтсө, ошол динден чыга турган эки жүздүү да. Эгерде мусулман баласы мусулман, ичине душмандыкты, исламга болгон душмандыгын жашырбайт, иман келтирет, бирок ошо мунафыктардын сыпатын кээ бирөөсүн көтөрүп жүргөн болсо, аны нифак амали дейт. Амалдагы нифак, бирок күнөөкөр болот, ал динден чыкпайт. Мына ошол хадистеги мына ошого байланыштуу да. Эмне себептен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошо үч сыпатты, мына сүйлөсө жалган айтат, уадасына турбайт, анан аманат тапшырылган болсо, аманатка кыянат кылат деп атат. Анткени мунафыктын жалпы кылган иши ушул жалгандын үстүндө айланат да. Баардыгы тең ошо жалганга, бир нерсени жашырганга барып такалат. Ана ошондуктан сүйлөсө, демек ал жалганга барып такалган, сүйлөсө жалган сүйлөйт, аманатка кыянат кылат. Анда чынчылдык деген жок да. Эки жүздүүдө чынчылдык деген жок. Ошондуктан ушундай нерсе болот. Убада берсе,
аны аткарбайт. Атайын жөн эле убада берип коет, ушуну аткарбаарын билет да. Мына ошондуктан бул мунафыктын сыпаты болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо өзүнүн үммөттөрүн мына ушундай сыпатты алып жүрүүдөн кайтарып тыйып атат. Бул өтө баягы маанилүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эскертүүсү. Антпесе мындай сыпаттар жеке адамга эмес, бул бардык адамдарга, бардык мусулман коомго, мамлекетке зыян тийгизет да. Элестетиңерсиздер, бир эле адам, жеке эле адам өзүнүн жашоосунда бир киши менен мамиле кылабы же эки киши менен мамиле кылабы, ар бир сүйлөгөн сөзүндө эле же болбосо көп жерде сүйлөсө эле жалган сүйлөй берген болсо, жалган сүйлөгөндө ал жалган кабарды алып келет, жалган маалыматтарды берет, бирөө менен чынчыл мамиле кылбайт, ошентип мамилени бузат дагы, элдердин арасына ар кандай чагымчыл, туура эмес мамилелерди ушактын баары таратып ишыктымал. Ага ишенич жок. Мунун зыяны аябай чоң да. Ошондуктан жалганды өтө жеңил санабаш керек. Азыркы убакта жалганды жеңил санаган адамдар аябай көбөйүп кеткен. Бул өтө коркунучтуу. Бул мунафыктын белгиси болгондон кийин бул чоң күнөөлөрдүн катарына кирет. Азыр адам баласы жалган айткандан мындай кооптонбойт да, жеңил эле санап коет. Өзүнүн ишинде иштеп аткан же бирөө менен мамиле кылып аткан болсо, же үйдүн ичинде мына бирөө эле жөнөкөй эле мисалы, телефон чалып кайдасың же бирдеме деп сурап калган болсо, ошо өзүнүн чыныгы өзүн айтпай эле жалганды айтып коет да. Үйдөсүңбү, үйдө эмесмин деп коет. Бул жумушту бүтүрдүңбү, бүтүрдүм деп коет. Муну аткардыңбы, аткардым деп коет. Эмне десе, ушинтип эле чала берет же тажата берет же башымды оорута берет деген шылтоолор менен. Аллах субхана тааланын алдында ошо күнөө болуп атканын анын эскерген жок да. Бул мурунда башка хадисте өткөнбүз, билсеңиздер керек. Бул жалгандык, бул фужур, жаман ишке, күнөө иштерге алып барат деген да. Күнөө иш, жаман фужур иштер болсо тозокко алып барат деген. Өтө жаман сыпат. Ошондуктан адам баласы өзүн туура сүйлөгөнгө, чынчыл болгонго тарбиялап көндүрүш керек, бала чаканы дагы, башкаларды дагы. Көп убакытта шайтан адам баласына ошо чынчыл болуудан тосуп, адам баласын анан чын сүйлөөдөн кайтарат да. Эгерде мисалы чын сүйлөсөң, сени эч ким укпайт, чын сүйлөсөң ишиң жүрбөй калат, соодагер болсо соодаң жүрбөй калат, андан көрө алдап кой. Эгерде чын айтып койсоң, азыр ишиң бүтпөй калат, же сени урушат, же жемелейт, же жоопко тартылып каласың деп ушундай шайтан ар кандай азгырыктар салат. Анан адам баласы ошо убактылуу нерсеге азгырылып, жалган сүйлөп коет. Ошол ойлойт, ошо ким жалган сүйлөгөн болсо, кайсы мамиледе, анан акыбети сөзсүз түрдө жаман болот. Ошол бул жашоодо эле ошонун азабын тартат да, ошонун кесепетин көрөт. Кандай болсун, мейли дүйнөлүк жактан болсун же диний жактан болсун. Бул дүйнөнүн азабы. Анан эми акыреттин азабынан кандай болот, ал өзү барганда көрөт. Эгерде ошол бул дүйнөдө жазасын албай жалгандын үстүнө кетип калган болсо, бул өтө коркунучтуу нерсе. Ошондуктан адам баласы мындай жалган сыпаттан алыс болуп жүрүш керек. Өзүн чынчыл сүйлөгөнгө, чын болгонго өзүн тарбиялаш керек да. Мына тажрыйба кылып көрсүн адамдар, ошо чын сүйлөп кайсы кандай акыбал болбосун, мындай өзүнүн оюнда, өзүнүн көрүшүндө азыр мен чын айткан болсом, мага кыйынчылык келет же азап тартам же чоң жоопкерчиликке калам деген убакытта дагы болбой чын сүйлөгөн болсо, ошол адам сөзсүз түрдө жакшы акыбетти көрөт да. Ар бир адам өзүнүн эмесинде, жашоосунда, тажрыйбасында ошону сынап неметип көрсүн, практика кылып көрсүн, иш жүзүнө ашырып. Сөзсүз түрдө жакшылыгын көрөт да. Болгону бизди шайтан коркутат да. Чын сүйлөбү деп. Мына ошол мунафыктардын мойнуна, эки жүздүүлөрдүн мойнуна шайтан минип алган да, ошондуктан алардын сүйлөгөн сөзүнүн баары жалган. Анткени исламды ичинде жаман көрүп, ичине кафырлыкты катып, анан сыртынан исламды көрсөтүп атат да. Ошондуктан кандай жол болсо дагы эптеп мусулмандарды алдайын деген аларда ошондой ой пикир бар да. Ошондуктан ушундай жаман сыпаттан ар бир мусулман арылыш керек. Андан кийинки мына экинчи сыпаты ида ваада халафа. Убада берсе, убадасына турбайт. Бул кандай убада жөнүндө айтылып атат? Качан ошо адам баласы убадасына турбаса, качан ошо мунафыктардын сыпатын алып жүргөн болот? Бул мындай учурда, эгерде адам баласы убада берип атат, бирок ичинде ошол эле моментте ойлоп атат учурда, мен баары бир аткарбайм деген ниети бар да. Ошол нерсе ошол мунафыктын белгиси да. Түшүндүңүздөрбү? Убада берип атат, мен жөн эле берип коеюн, баары аткарбайм, баары жазабайм, баары бир ишти сүйлөшүп убада берсе бүтүрбөйм деген ниети бар. Ошо башынан эле ошол ниет. Мына ошол мунафыктардын сыпаты да. Эгерде бир адам чын эле мисалы убада берип, башында ошо убада берип аткан убакытта, мисалы жумушту бүтүрүп берем же бир нерсе берем же ошого окшогон нерселерди убада берип аткан убакытта ниети жакшы эле болгон. Бирок кийин мисалы ойлонуп калды да,
мисалы бир нерсени берейин деп убада кылды деп коелу, бирок кийин ойлоп өзүмө деле керек болуп калат, кой бербей эле коеюн деп баш тартып койсо ал күнөө эмес да. Албетте мустахап жакшы иш, эгерде ошо убаданы аягына чейин аткарып койгон бул жакшы иш. Бирок да баягы өзү кийин ойлонуп кайра баш тартып койсо ал күнөө эмес да. Күнөө эмес. Көпчүлүк алдымдардын оюнда ал күнөө эмес. Качан күнөө, жанагы түшүнүп алдыңыздарбы? Ошо башында эле уже убада берип атканда баары аткарбайм деген ниети бар да. Жөн эле айтып коеюн десе, мисалы кээ бир адамдар өзүнүн жанында досунан ушундай убадалар угуп, сен баары бербейм деп атпадың белең, же аткарбайм деп атпадың десе, эмнеге айттың се? Эптеп эле иш алып кетсин дедим дегендей кылып коет да. Мына ушундайлар да, мунафыктардын белгиси. Ошондон сактаныш керек. Анан кээде мисалы кээ бирөөсү арам ишти мисалы жасап берем, аткарып берем деп убада берет да. Ошону аткарыш өзү күнөө болот. Муну да жакшы билип алыш керек. Мисалы бирөө бирөөгө убада берип атат да, мен сени ишиңди бүтүп берем, бирок жанагындай сүт паракорлук жол менен, взятка менен бүтүрүп берем деп убада берип атат. Бул ошону убаданы аткарыш бул жерде өзү күнөө болуп калат. Бул жерде убаданы аткарган арам нерсе да. Мунун эле тескериси, эгерде милдет болгон ишти убадалап ошону бүтүрүп берем десе, анда сөзсүз түрдө аткарып бериш ал уже важип болуп калат. Мисалы бирөөнүн акысы жейилип атат, бирөөгө зулумдук кылып атат, анан ошо зулум чеккен киши кайрылды, жардам берип койбойсуңбу, жардам десе, ооба ишиңди бүтүп берем, тиги акыңды алып берем деп убадаладыбы, ошону аткарыш милдет болуп калат. Эмнеге? Анткени бул жерде зулум чеккен адамга жардам берүү милдет да. Ошондуктан бул убада важип болот, милдет болот. Жанагындай башында айткан маселе болсо, жөнөкөй мындай милдет болбогон нерсени убада кылган болсо, жумуш жасап берем же мындай нерсени берем десе, ал ошол адамдын мойнуна милдет эмес болгон, бирок өзү каалап ошону берем же аткарып берем десе, ошону аткарыш мустахап болот. Аягына чыгарып койгон жакшы иш. Бирок эгерде ойлонуп туруп кайра оюнан кайткан болсо, ал күнөө эмес. Мына ушул нерсени жакшы билип алышыбыз. Кээде биз адамдар ойлонуп мындай ойлоп алабыз да, убадасын бербедиби, аягына чейин аткарбайбы деп кээ бир адамдар кыйнап коюшу ыктымал да. Эми ал убаданы аткарайын деп эле чын ниетинен айткан, бирок кээде аткарганга дагы шарт болбой калышы ыктымал да. Ошону аларды да жакшы түшүнүшүбүз керек. Дароо эле баягы эки жүздүүлүккө айыптап, же болбосо сөзүнө турбаган киши анан тигиндей мындай деп жамандай берген болбойт. Жакшы ниет менен айткан адамды жакшы ниет менен кабыл кылыш керек. Үчүнчү эки жүздүүлүктүн белгиси, аманат тапшырылса кыянат кылат. Бул мисалы өтө чоң бул эреже да. Бул баардык нерсеге кирет. Кызматкер адамга дагы, жөнөкөй карапайым адамга дагы, бийликтеги адамга дагы, бийликтеги эмес адамга дагы баарына тиешелүү да. Бул аманат деген өтө чоң тема. Кимге кандайдыр бир аманат тапшырылган болсо, ошого жоопкерчилик болду, ошону кандай талап кылган болсо, ошондой кылып аткарып бериш керек. Бийликтин башынан баштап, бийликте тургандар, эл башкаргандар, жоопкерчиликти алгандар, мисалы мамлекет деңгээлинде, область деңгээлинде, шаар деңгээлинде, айыл деңгээлинде болобу, бийликте турган баары тең аманатка так болуш керек. Кандай иш тапшырылган болсо, ошол элге кыянат кылбай, алардан биринчи Алла Тааланын алдында жүзү жарык болуш үчүн кандай иш тапшырылган болсо, ошону так аткарыш керек. Бул ар бир мусулмандын милдети. Эч нерсеге кыянат кылбаш керек. Кичинекей бир тыйын болсо дагы. Мисалы азыр мамлекетте ар кандай органдар бар, медицинада болобу же коопсуздук органы болобу, алар дагы ошол мамлекетке айлык алып иштешет. Мугалимдер ошого окшогон баардык кызматкерлер. Анан алардын өзүлөрүнүн кесибине жараша ар кандай кызматтар, жоопкерчиликтер тапшырылган. Ошо кандай тапшырылган болсо, ошону так аткарыш керек. Кыянат кылбай, пара албай, же болбосо пара алганга жардам бербей, ошол ар биринин өзүнүн ишин, милдетин так аткарыш керек. Бирөөгө теңелбей, башкаларды эле жеп атпайбы, башкаларды эле кыянат кылып атпайбы, баары тең эле ушундай нерсени алып атпайбы, баары тең эле көз чумуп коюп атпайбы деген болбойт. Ар бир адам өзүнчө жооп берет. Кыямат күнүнө барганда ар бир адам өзүнүн ар бир кылган ишине, айткан сөзүнө өзү жалгыз жооп берет. Ошондуктан бирөөгө теңелип адам баласы күнөө ишти жасабаш керек. Мына азыркы убакта бир мисал катары айтып кетейин. Мектептерде азыр байкасаңыздар, жанагындай мурун акча чогултуулар, мыйзамсыз акча чогултуулар аябай көп болчу да. Мугалимдер тараптанбы, же ата-энелер тараптанбы. Анан Аллага шүгүр, ошо быйылкы окуу жылдан баштап ошо мыйзамдуу түрдө тыюу салынды. Мейли жеке тарап болобу же кандайдыр бир уюм түзүп алып акча чогултуп, ошонун баары тыюу салынды да. Анан тилекке каршы ушун мындай көрүнүштөрдү көрүп атабыз да. Баарыбыздын эле бала чакабыз окуйт да мектепте. Билип туруп мыйзамды сыйлабастан
атайын жасаган кээ бир мугалимдер дагы ата энелер да бар экен да. Группалардан көрүп атабыз да. Өткөндө ушундай маселе чыгып кетти. Ушу мугалим күнүнө акча чогулталы, аларга белек беришибиз керек андай эле мындай эле деп. Анан группага эскертүү жиберип, бул мыйзамдуу түрдө тыюу салынган, жоопко тартыласың, кээ бирөөсү такыр эле уккусу келбейт. Айрымдар болсо атайын мындай айтканда баягы тырышып көгөрүп жасап атат да. Ошону окуп билип, биз каалаганын кылабыз, ким кошулса кошун, кошулбаса жок деп. Андан дагы жаман жери, ким берет деп ошо бергендерди тизмектеп, мунун ата энеси берди, бул баланыкы берди деп, анан ошо тизме менен мугалимге тапшырат имиш да. Неге өздөрү жакшы көрүнгүсү келип атат, балдарды бөлүп чарып. Анан ошентип коррупциянын жолун ачып атат. Анан мугалим деле адам баласы да. Мисалы ким өзүнүн атынан, баласынын атынан акчаны чогултуп берген болсо, ошонун баласы жакшы көрүнөт, ошонун баласына жакшы баа коет, ошого жакшы көңүл бурат, анан башкаларды кодулай баштайт. Каалайбы, каалабайбы бул боло турган нерсе да. Мына ошондуктан мына паракорлуктун зыяны мына ушул жерде. Ошого карабастан тырышып атат. Ошондуктан сиздерге айтарым, бала чакасы барлар ушу группадан кандайдыр бир ата энелер ушундай акча чогултууга чакырган болсо, кайрылуу жасап группадан ушундай нерсени тыйгыла деп статьяларды, маалыматтар жиберип, бул законго каршы, мыйзамга каршы деп эскертип, анан эскерүүгө макул болбой чыккан болсо, ошо группага келген маалыматтарды ким сүйлөгөн, ким чогултуп ушун баарын топтоп туруп, анан баягы тиешелүү органдарга бериш керек ушуларды. Мыйзамга баш ийбесечи алар жоопко тартылыш керек. Антпесе мунун натыйжасы өтө жаман. Неге? Мына мен былтыр мына бир ата энеме жолугуп калгам, ошо неме ата энелер комитетинин башчысы экен да. Анан ушундай бир немелерди уюштуруп туруп, ушундай акча чогултуп бир неме майрамбы бирдеме уюштурган экен дейт. Анан белектерди алып бардым дейт да. Анан мектепке кирип баратсам дейт, бир 3-4 бала чыгып баратат дейт. Мен кирип баратсам алар жанталашып чыгып баратат дейт да. Анан алар токтоп, каяка баратасың, кой чыкпагыла, кел отурла деп ушинтип нетсем эле, ар жактан ичинен балдар сүйлөп атат дейт. Жок, булар катышпайт, булар деген акча чыгарган эмес, акча берген эмес деп. Ошо кичинекей балдар айтып атат дейт. Тиги балдар томсоргон бойдон өздөрүн жаман ыңгай сезишип чыгып баратышыптыр да. Анан аябай жаман болдум дейт. Анан ата энелерге айттым дейт, ушул кичинекей акча үчүн ушул балдарды бөлүп берген, бербегендерди бөлүп буну эмнеге деп айттым дейт да. Ал ошо жагынан күйүп атат, негизи бөлбөш керек эле деп. Бирок ал түпкүлүгүн ойлогон жок да. Түпкүлүгү каяктан чыгып атат? Ошо именно ошо акча чогултуп, балдарды анан бөлүп чарып ошондон чыгып атат. Биринчиден бул мына динде дагы тыюу салынат, мыйзамга дагы тыюу салынат каршы. Үчүнчүдөн бул ар бир адамдын деңгээли, жашоо деңгээли ар кандай да, ар башка да. Биз азыр көп адамдар акчага тоюп, кичине рызкына кенен болуп калса эле көп атышпайбы? Бере калалы, мынте калалы, кой уятта, анан мугалим иштеп атса, анан ушинтип убактысы кетип атса, кыйналып атса деп тим эле мугалимге боруп кетишет. Мугалим ал өзүнүн акысын алып иштеп атат. Аябай мунун көпчүлүгү ошо жагалдануу да, мугалимге көрүнүп, анан өзүнүн балдарына тиги жакшы мамиле кылуусун эле талап кылат. Анан өзү жакындагысы ким мисалы чогултуп берип, мына мен уюштурдум, мен ушундай кылдым десе, ал жакшы көрүнүп атат да, тууурабы? Ошону максат кылып атышат да. Ал ойлогон жок, ал канча деген үй бүлө бар азыр, мисалы үй бүлөдө 4-5 баласы бар, 3-4 баласы бар. Жеткире албайт. Керек болсо 50 сом чогултуп калса чогулта албайт, бере албайт. Мындайларды мен угуп эле көрүп эле жүрөм. Кыйын аларга чыгарып бериш. Байкуш ата энеси бир 10 миң же 15 миңдин айлыгын иштейт, анан канча жеткирет ага? 100 сом да чыгара албайт, керек болсо 50 сом да чыгара албайт. Анан ошону ойлобостон ал кыйналат. Алар намыстанат, эмне кылат? Балдар ыйлайт, балдар анан намыстанып, уялып, мектепке келбейт, ошондой нерселерден качып, анан досторунун арасында өзүн уже оолак сезип бөлүнө баштайт. Ата энесинин сөзү ылдый болуп калып, мына чоң ушундай зыяндары бар да. Муну билбей, жанагынтип өз билемдик кылган дарыган ата энелер ушундай нерселерди уюштуруп атат да. Мына мыйзам чыкса да ошого карабастан. Ошондуктан ким ушундай нерсеге күбө болуп калган болсо, коркпостон Алла Тааланын алдында милдетин аткарыш үчүн бир сыйра жамандыктан кайтарып, ата энелерге эскертүү бериш керек. Айып пулу өзүнүн мыйзамда жоопкерчиликтери да бар экен булардынчы. Бир мыйзам сунушталган экен, 20 миңге чейин штраф салабыз деген дагы сунуштар бар экен. Анан бүгүн эле окудум, ошого жараша мыйзамдар бар, ошого жараша жооп берет дегендери бар экен да. Бул жооп бере турган маселе, ошондуктан ушундай нерсени аткарыш керек. Мына бул жерде эмнени айтайын дедим жанагытан бери ошо. Бул баягы кыянат кылып атат да. Тапшырылган аманатка кыянат кылып атышат. Эгерде ошол нерсеге мугалим да жардам берип, билмексен болуп коюп, акыры чогултуп келип берип койсо, алып койгон болсо, бул өзүнүн кызматына кыянат кылып атат. Пара алган адам ал балдарды кантип тарбиялайт ал? Акча үчүн окуткан адам, акча үчүн мамиле түзгөн адам ал балдарга жакшы да билим бере албайт да. Андай мугалимдин баарына жогу жакшы.
Ошондон коркпош керек. Мына бул өтө олуттуу маселе да. Бул мисал катары. Эми мындай кыянат кылган канча деген органдарда, канча деген жерлерде көп катталат. Ошондуктан ар бир адам өзүнө жооп берип, ошондой кыянаттыктарды көрсө, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарыш керек. Жеке адамдар дагы ошондой. Жеке адам дагы өзүнүн жашоосуна күн куруп, бирөө аманат тапшырылган болсо, ошо кыянат кылган болбойт. Кичинекей 1 сом тапшырылса да, бир нерсе тапшырылса дагы ошо кыянат кылган болбойт. Бул эмне болмок эле? Ушун үчүн дагы мени тиги душман тутмак беле, же ушун үчүн ушул кенедей нерсесин менден доолап жүрмөк беле деп кыянат кылган болбойт. Аманат деген мындай да. Бирөө сага бир нерсени тапшырат, мейли буюм болобу, же жумуш болобу, ошо кандай тапшырса ошондой аткарып беришиң керек. Мисалы, буюм таштап кеткен, ошону колдонбостон сен ошону сактап беришиң керек да, сактап бер десечи. Колдоно берсең уруксат алышың керек. Мен колдонуп турайын дешиң керек. Же болбосо акчаны мисалы сактап турбайсың, ошо акчаны ошо бойдон коюп коюшуң керек. Аны тийбеш, ал аманат бер, сага карыз берген жок. Анан кийин ордун коюп коем да мага деген болбойт. Ал ордун коюп коем десең, андан барып сурашың керек. Мен муну карыз катары алып турайын, анан берем деп. Уже анын өкүмү башка болот да. Мына ошол мисал катары буга окшогон канча деген нерселер бар да. Демек аманат тапшырылды, ошого кыянат кылбай так аткарыш керек. Адам баласы өзүндө шылтоо жол издебеш керек. Мынтип койдум, тигинтип койдум деп. Адам баласы өзүнүн жүрөгүндө сезип эле турат, билип эле турат. Алла тааланын алдына барганда эч кандай шылтоолор пайда бербейт бизге. Аны өзүңдүн чынчылдыгың берет. Ошондуктан аманат кандай келсе ошону так аткарыш керек. Эми аманат жөнүндө айта берген болсок, албетте сөз узун, бирок мен дагы баса белгилеп айта турган нерсе бул мына диндеги аманат да. Динди карманууда, динди жеткирүүдөгү чоң аманат. Мына азыркы убакытта Аллах субхана тааланын айткан сөзүнөн Куранга амал кылбай, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрүнө амал кылбай, ошону билип турса дагы, ошону кандай келсе ошондой жеткирбей, аманатка кыянат кылгандар көбөйдү да. Бул Алла тааланын динине кыянат кылган, бул өтө чоң күнөөлөрдөн. Алла таала айтты деп турса, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты деп турса, ошону билип туруп, өзүнүн жеке нафсиси үчүн, же өзүнүн жамааты үчүн, же өзүнүн устазы үчүн, же өзүнүн бир мазхабы үчүн кыянат кылып, ошо билген нерсесин айтпаса, бул чоң кыянат да. Бул анык ошо мунафыктардын белгиси. Мына көп адам азыр Куранда мындай келиптир, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай келиптир десең, ачык кайтара албаса дагы ар кандай шылтоолор менен. Сен Куранды түшүнүп калдыңбы, сүннөттү өзүң билип калдыңбы, ал деген мындай, сен баардык нерсени түшүнө албайсың, ар кандай шылтоолор менен бурмалап туруп, ошону башка сүрөттөй жеткиргенге аракет кылат. Эмнеге десең, же ошол кандайдыр бир өзүнүн жамаатына жагуу максаты, же түшүнбөгөн жалпы элге жагуу максатында чындыкты айтпайт. Анткени элге чындыкты айтса, балким жаман көрүп калышы ыктымал да. Кабыл кылып айтсаны, алардын баягы шахватына, каалоосуна туура келбейт. Анан ошонун айынан динди бурмалашат. Мына динди бурмалап атып ар кандай жомоктор көбөйүп кетти. Ар кандай жаңылыктар, бидат нерселери көбөйүп кетти. Адал болуп келген нерселерди арамга чыгарып, арам болуп келген нерселерди адалга чыгаруу көбөйүп кетти. Коркпойт. Алла тааланын дини жөнүндө сүйлөп элге жеткирип атканда уялабастан, кыңк дебестен эле бир нерсени тактабай эле ар кандай маалыматтар, жомок нерселерди айтып кое берет. Анан Алла таала мындай деп айтып атат го, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтат десең, эч бир ойлонбостон ал хадисти же аятты каалагандай бурмалап коет. Өзү билип турат, кээ бирөөсү билет ичинен эле. Ошол айтып аткан нерсеси баягы таптакыр туура эмес, бул айла жок иш экен. Бирок ошого карабастан элдин талабына дейби, же өзүнүн жамаатынын талабынабы жагайын деп, же ошолордун каалоосуна жол ачам деп, анан ар кандай бурмалоорду киргизет да. Бул өтө чоң адаштыруу. Ошондуктан диндеги аманат бул өтө оор нерсе. Дин тапшырылдыбы, ошону ошондой кылып жеткириш керек. Адам баласынын милдети мына көп эле айтып келдик. Алла тааланын Куранында дин кандай келген болсо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо Куранда келген нерсени бизге кандай түшүндүрүп, сүннөттөрү менен бизге жеткирип жайылткан болсо, ошондой кылып динди кармашыбыз керек. Ашыкчаны кемиткенин да кереги жок. Баары дин толугу менен түшкөн, ошо кандай келсе ошондой аткарышыбыз керек. Анан бунун пайдасы болуп атпайбы, анан тажрыйбада көрүп атпайбызбы, анан бул жөн эле тартип болуп атпайбы, анан биз муну текшерип көргөнбүз, анан сен кыйратканың гана мына ушун үчүн элдер пайда алып атпайбы деген сөз өтпөйт бул жерде. Ошо кандай кызмат кылсаң дагы, кандай динге жүгүрсөң дагы, ошол дин мыйзамынын чегинде болуш керек. Куран сүннөттө кандай келген болсо, ошондойкене сахабалар кандай түшүрүп, ахли сунна алымдары кандай жеткирген болсо, ошол сызыктан чыкпай ошондой кылып жеткириш керек. Эгерде ким өзүм билемдик кылып, өзүнүн ою менен ар кандай нерселерди чыгара берген болсо, ал анда бул ойдон алынган дин болот. Бул вахийден, Курандан, сүннөттөн,
сахабалардын сөзүнөн, ахли суннанын алымдардын сөзүнөн алынган дин болбой калат. Ошондуктан ушул нерсеге жакшы басым жасаш керек. Мына чыныгы кыянат кылгандар ошо динге кыянат кылгандар. Мына андайлар өзүңүздөр билесиздер, азыркы заманда өтө эле көбөйүп баратат. Мындай нерселерди тосуп жоюш үчүн ошондуктан ар бир мусулман илим алып, өзүнүн деңгээлин көтөрүш керек. Ошондой алдамчыларга, кыянатчыларга жол бербей, алардын алдоолоруна, кыянаттарына азгырылбай, динди таза кармаганды билиш керек. Эгерде адам баласы надан болсо, билимсиз болсо, алар бир нерсени алдап айтып бат эле азгырып коет. Эгерде билимдүү адамдар болсо, туруштук бат эле берет. Сурайт, тактайт, каяктан алдың, кандай маалымат, ушул маалымат динде бар бекен, Куранда келген бекен, сүннөттөн келген бекен деп тактап, ошондой карама каршылык көрсөтсө, алар чочулашып, элдерге дагы ошондой туура эмес маалымат айткандан абайлап калышат. Эгерде карапайым элдин деңгээли начар болуп, ар бир эле айтылган, угулган нерсенин баары эле келе берсе, ошону баары кабыл ала берген болсо, жанагындай кыянатчыларга оңой эле жол ачат да. Андай кыянатчылар далилдеген нерсени жаман көрүшөт. Далил деп сурасаң, бунун далили кайсы, бул каякта келип бир такталган маалымат десең, жаман көрүп чочулашат. Далилди эмне кыласың? Далилдин сага кереги жок. Жөн эле уга бер да, бир устаздын, бир аалымдын этегин кармап жүрө бер да деп ушундай жаман сөздөрдү айтышат да. Мунун максаты эмне? Өздөрүнүн каалаган нерсесин айтып, элдин баарын адаштыруу. Дин деген бул адамдын акылына салынган нерсе эмес. Дин деген ушу Куранда келди, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүндө келди. Ошол нерсени Куран сүннөттө эле биз ошону ушу ахли сунна, жалпы ахли суннанын айтканы менен алабыз. Ушу аалымдардын түшүндүрүп бергени менен. Бирок бир нерсеси бар. Кандайдыр бир аалымды жеке ошонуку эле баары туура, андан башканыкы туура эмес деп албайбыз. Албетте, бир аалым жаңылса экинчиси тууралайт, үчүнчүсү ката кетсе, төртүнчүсү тууралайт. Ошентип ахли суннанын жалпы аалымдары динге кызмат кылып, анан динди таза бойдон кармашат да. Биз ошо жалпы ахли суннанын аалымдарынан пайдаланабыз. Эч качан ахли суннанын ичинен бир аалымды өзгөчөлөп, ошонун айтканы, баардык айткандары, баардык берген фатвалары такай эле туура болот дегенден алыспыз. Буга чакырган эмес ахли суннадан. Ахли сунна Куран сүннөттү кармагыла, ошо аалымдардын ахли суннанын түшүнүгү менен кармагыла деген. Бирок жеке адамдык эмес, бул жалпы түрүндөгү аалымдар үчүн. Мына ошондо биз динди кармайбыз. Кээ бир адаштыргандар чыгып атпайбы азыр? Куран сүннөт десе эле ар ким келе калып эле Куранды ача калып же сүннөттү ача калып эле бир аятты же хадисти окуп калып эле өзү билгендей өкүм чыгарып атыптыр депчи. Бул жалган нерсе. Куранды түшүнүүнүн дагы, сүннөттү түшүнүүнүн да өзүнүн эрежеси бар. Жөн эле адам барып өзү каалагандай өкүм чыгара бербейт. Ошо аалымдар көрсөтүп бергендей шариаттын эрежесине таянып, анан ошондон өкүмдөрдү алабыз. Мына ушул нерсени тактап билип алыш керек. Антпесе азыркы убакта баягы элдин кичине деңгээли көтөрүп Куран сүннөттү түшүнө баштаганда жанагындай адаштыргандар чыгып атат да. Бул маселеге да жакшылап көңүл буруп, алданбагыдай болушубуз керек да. Аллах субхана таала баарыбызга туура жолду көрсөтсүн, ушундай мунафыктардын сыпаттарынан алыс кылсын. Кайда жүрсөк дагы чынчыл, аманатка бекем болгон, сүйлөгөндө жалган сүйлөбөгөн, убагадага бекем турган мусулмандардын катарынан кылсын баарыбызды. Аллахумма салли ва саллим ала набийина Мухаммад.